сөз кыргач анан сапаш э бүгүн. Бүгүн жоойдун узап турган. Жасып тигинде номер эмес. Э, урматтан албайды эмне? Тремелерге салсаңсыңар ал кетти. Кимге салып айтпаң? Сиз калган салсаңсыз же айт кой тийли экологиң адам. Оо. Мен чакча калган. Э, кантип кармадың аны? Бирине жер кармадым. Аябай калыптыр э? Калыптыр болуп алыптыр. Сайдыга кетип калган. Бүгүн сапша көрбөйт экен э. Мога эми ке. Сайып калыптыр жок. Бүгүн сайып калыптыр. Карабашы бул кышта нараң эле арыктың карабашын. Э, тамактан чай жеп алыптыр. Ичинде байкачы. Там да чыгып атпай. Э, биз жанына жеткизип тийиштик байкаган жок. Э? Амартып кезгенин карап турган болуп калган мүмкүн. Тийиштик байкаган жок. Шоколадлы э? Ал жоқ деп койчумуз, ол эме болот, кана же түрөгөн түрөлөк да. Элекшинде мен деп. Шаар болчу эмес беле деген койду. Шаар болчу эмес кышында. Кышында. Ам койрук болот туру. Мышык эле да, мышыктын тукуму да бул. Койрук болот эмес кышында. Э, сиз жыргалбайке таласызбы? Экоктордун айтып кой, түрү билбис кармалыпты, алып келсин деп атты кой. Мынаны проектте жан турасыз. Төзгүл тат алып кетеби? Багалуу эмеге. Зоопаркка барып бакса, кичине жашайт болуш керек. Тамактан кесип кесип берип, тазалап, көзүн тазалап, баарласа болот да. Ана бертил бүрүчтү жанына алып барып коюш керек, муну баягы таап алган. Ургач экен. Операция кылган. Ургач экен. Аны деле эмнеге алып келдиңер зоопаркка? Чоң эле экен бул, жаккандык экен да чоң эле. Э? Арык.